Beşinci mikrofon. Рахмат төраға. Алмаз Акунжанович, Чаткал районунда Шекавтар шаарчасында бизге ошол жердеги шаардын тургундарынан лагердеги ошол тургундардан кайрылуу келип чыгып атат да. Электр жарыгы өтө мындай слабый жанат экен. Кечиндеси үйгө кирсең көрүнбөйт дейт, даже телевизор иштебейт, холодильник иштебейт. Үйдүн ичинде биз фонарик менен жүрүп атабыз деп атышат. Мына андан сырткары мына биздин шайлоочулардан Ноокат районунан да кайрылуу келип атат. Ушул электр жарыгы күндүк өчүп атыптыр да. Кечиндеси элдин баары тамакка отурганда электр жарыгын өчүрөт экен. Ошону эми өчүрүү графигин да бир иретке келтириш керекпи? Же өчсө эмне себептен өчөт? Бир чара көрүш керек буга. Элге керек убакта светти өчүрүп, ушундай элдерге аябай кыйын болуп атыптыр. Ушуну бир карап туруп чара көрсөк. Анан ал Кара Суу районунун Папан айылында, Кожокелен, Папан айыл өкмөт Кожокелен айылында. Ошол жерде телефон уюлдук байланыш жок экен. Биздин жарандар суранып атышат, Мегакомдун антеннасын орнотуп берсе деп. Ошондой эле Ноокат районунун Карагой айылында дагы Мегаком антеннасы, Нуртелеком, Ошка ушулардын антеннасын коюп берсек, себеби мына биз цифровизация деп атабыз. Ал жерге байланыш жете элек. Ушуга бир карап, тиешелүү министрликтерге тапшырма берсеңиздер. Рахмат чоң.